Кыргыз Республикасынын шайланган президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович. Мен Жээнбеков Сооронбай Шарипович Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришип жатып, Кудайдын жана элимдин алдында мамлекет башчысынын ыйгарым укуктарын адилеттүү ишке ашырууга, адамдын жана жарандын укуктарын коргоого, Кыргыз Республикасынын конституциясын так аткарууга, элибиздин биримдигин жана мамлекетибиздин бүтүндүгүн жана коопсуздугун сактоого ант беремин. Жылды региондорду өнүктүрүү деп мына жарыяладык урматтагы туугандарым. Региондорду өнүктүрүү.